Кредит менен жан багып калгандар бар. Мен дайыма айтып келем: кредит алганга чейин инсанда бир эле проблема болот, акча жетишпеген эле проблема болгону ушул. А кредит алгандан кийин инсанга Алла Таала 99 проблеманы кошуп берет. 99 проблема, ушу менен 100 проблема инсанды желкесинен жерге карап нукуп, кемсинтип өтөт, жалганчы кылат, ден соолугунан ажыратат, ибадаттардан алсыздай баштайт. Эң жаманы, кудай сактасын, эң жаманы экөө. Ал кайсысы десе, биринчиси колуна кылыч алып же бир курал алып, Аллах менен Мухаммад пайгамбарга согуш ачкандай күнөөгө батат кредит алган адам. Экинчиси, алган киши эркек болсо, апасы менен, алган киши аял болсо, атасы менен 36 жолу бир төшөктө зинага барган менен бирдей күнөөгө батат. Мунун эмне кереги бар эми? Элестеткилечи, эмне кереги бар? Аталар менен апалар балдарына какшап, ушул азыр келини менен баласына жаман көрүнгөнү көрүнгөн.